Мекен ташы. Автор Амангелди Мисиров. Искендер өзү ээрчиткен колу менен баратты тоо боорунун жолу менен. Булактын шылдыраккан суусун көрүп, түшүптүр суу ичүүгө тобу менен. Кокуч толо суу ичип, мооку канып, булактын ташын тиктейт көрүп калып. Аппак таш, ат башындай сыйда сулуу. Кооздотсом дейт сарайга алып барып. Бетине кооз оймо ойдурганы, сарайдын эшигине койдурганы, чакырып жигитине берди буйрук: казгын деп колун шилтеп койду дагы. Аңгыча бир абышка жете келип сүйлөдү Искендерге салам берип: «Булактын керемети ушул ташта, касиетин кетирбе, ташты ташта. Тирүү туруп мекенимдин ташын бербейм, ансыз деле бир күнү өлүм башта. Бир ташына мекендин башын сайган жоокеримдин кээсинен кыйын экен», деп Искендер баа берип абышкага: «Тийбедим, ал ташыңды», деген экен.